Сакал коюш сүннөт го, алса күнөөкөр болбойбу? Сакал коюу сүннөт эмес, сакал коюу важип. Ким айтты сизге сүннөт? Сүннөттөн сабит. Сүннөттөн сабит дегени бунун далили Курандан эмес, сүннөттөн. Кээ бир важиптер бар, Курандан эмес. Витр важип бар го. Витр важип дегенди билесиңерби? Окуйсуздарбы? Куранда айттыбы? Жок. Ким? Пайгамбарыбыз айтты. Бул важип да. Түшүнүктүүбү? Кудум ушундай пайгамбарыбыздын буйругу негизи важиптикке келет. Пайгамбарыбыз сакал койгонго буйрук берген. Буйрук берген. وفروا اللحى، أرخوا اللحى, буйрук берген. Бул буйрук важиптикке далалат кылат. Албетте, сүннөттөн келгендиктен сүннөт деп айтылынып калган. Алса күнөөкөрбү? Болот күнөөкөр.